Учурда сулуулук кызматтарынын түрлөрү абдан көп. Алардын бири азыр баардыгы жакшы билген мехенди деген түшүнүк бар. Мехенди деген эмне? Бүгүн бизге Аида айым кененирээк ушул тууралуу айтып берсин. Бул мехенди деген кайсыл жактан келген, анан курамында эмнелер бар, бизге кененирээк айтып бериңиз. Мен бул тармакта иштеп жатканыма 2 жылдан ашса дагы, ар күн сайын бул иштин кызыктуу жактары ачыла берет. Мехенди бул убактылуу татуировка десек, жаңылышпайбыз. Колго, денеге түрдүү сүрөттөрдү тарттыруу менен адам өзүнө сулуулук эле тартуулабастан, ден соолугуна дагы пайда алып келе алат. Себеби курамына табигый чөптөр жана хна кошулгандыктан, зыяндуу жагы жок. Сүрөт тарттырган соң катуу жуубай, жакшы сактаса, 2 жумадан ашык жүрүүгө болот. Мехендини кыздар эле эмес, балдар дагы тарттырышат. Себеби бул учурда жаштардын суроо талабына жооп берип, мода катары каралып калган. Мехенди, башкача айтканда, хнанын жардамы менен денеге түрдүү сүрөттөрдү түшүрүү. 5000 жылдык тарыхы бар мехенди эң алгач Египетте пайда болуп, денеге сүрөт тарттыруу дүйнөгө тарай баштаган. Бул араб өлкөлөрүндө жана Индия, Малайзия, Индонезияда кадимки каада салт катары колдонулат. Мисалы, Индияда турмушка чыгып жаткан кыздын алаканына жана таманына хна менен сүрөт тартылып, арасына жолдошунун аты жашырылып жазылат. Бул учурда болочок түгөйү өз ысымын таппай калса, айымдын каалаган максатын аткаруу керек деген салттар каралган. Жана ар бир өлкөлөрдө денеге түшүрүлгөн сүрөттөрдүн өз маани мазмуну камтылып, ошого байланыштуу гүлдөр менен кооздолот. Мехендини менди, хинди, урду деп да атап коюшат. Европа өлкөлөрүнө бул түшүнүк келгенине аз гана убакыт болсо дагы, бул мезгил аралыгында өз популярдуулугуна ээ боло алды. Мехенди түрдүү чөптөрдүн курамынан жасалгандыктан, ден соолук үчүн дагы зыяны жок. Тескерисинче, иммунитетти көтөрүп, дагы көп пайдалуу жактары бар. Сиз дагы өзүңүз үчүн колдонууну кааласаңыз, анда жасалма боектордун курамынан даярдалганынан сак болуңуз. Алар денеге түрдүү жагымсыз нерселерди жаратышы мүмкүн. Сиздин сулуулугуңуз үчүн өзүңүз гана жооптуу экениңизди унутпаңыз. Адамзат сулуулукту ар тараптан далилдей алчу өзгөчө жан. Элнура Калыкова, Арген Салбаров, НТС.